Ассалому алейкум, YouTube көрүүчүлөр, жылкы сүйүүчүлөр, Аргымак Бишкек каналынын катталуучулары. Бисмилла деп, бүгүн 23 февраль, Бишкектен Манас аэропорту Мраморный айылынан жакшы беш тай чыгып жатат. Колдоп көрүңүздөр, каналга катталганды унутпаңыздар, комментарийдан жазып, лайктан басып, бирден жетелеп көрсөтөбүз, туугандар. Кимге жакса, чалып сүйлөшөсүңөр. Мына, колдон келишинче тартып көрсөтөбүз. Мына, туугандар, ушул тайларды азыр жетелеп маалымат алып берем. Камил акенин тайлары мынакей, бул жерде төрт баш турат. Азыр бир башы мингич дейт, аны минип көрсөтөм дейт. Көрүңүздөр, туугандар, жакшы өспүрүмдөр чыгып жатат бүгүн, мынакей. Мына, туугандар, бешинчи өспүрүмүбүз, мына, 2 жаш экен. Мынакей, минип көрсөтөбүз дейт. Мына, бирден көрсөтөбүз, көрүп туруңуздар, туугандар. Каналыбызга катталып, лайктан басып, комментарий, жакшы колдооңорду күтөбүз, туугандар. Ассалому алейкум, YouTube көрүүчүлөр, жылкы сүйүүчүлөр. Бүгүн биз Бишкектен аэропорт, Манас аэропорт Мраморный айылына келдик, Камил акенин үйүнө. Мына, тайларын тартып көрсөтөйлү деп, бисмилла деп. Ассалому алейкум. Валейкум ассалам. Камил аке, кандайсыз? Ден соолуктар жакшыбы? Бала чака тынчпы? Баары тынч, Кудайга шүгүр, өзүңөр отурасыңар тынч. Буюрса, тайларды сатууга чыгардыңыз. Кудай кааласа, мына, жаңы өтө мындай аргын тайлар келди, Кудай кааласа, мощный тайлар. Жаңы тайлар келди буюрса. Жаңы тайлар келди, ооба. Мынакей, туугандар, көрүңүздөр. Эми ошондо канча баш тай чыгарасыз общий? Общий төрт баш өспүрүм чыгарабыз, анан бир мингич бар. Малда өспүрүм, Кудай кааласа. Общий беш баш Беш чыгат. баш Мына, чыгат. жалпы саны беш баш тай чыгат, туугандар, көрүп туруңуздар. Мына, шашпай маалымат алып берели. Эми Каратай сизге кандай келди, айтыңыз эми. Каратай, Кудай кааласа, мына, жакшы бир өспүрүм алып, неме кылдык, өтө мактоо менен келди бизгечи бул. Каратай бир жаш тай. Өзү ээсинин айтышы боюнча бир жаш. Уже Эле бир жашпы тай? Бир жаш тай. Бир ооба. жаш дейт. Бир жаш Мынакей. тай. Көргүлө, достор. Польша, местный Польша менен аргын экен бул. Ошондо Польша энесиби же атасыбы? Атасы Польша. Атасы Польша, ошондо аргын Польша тай бул. Аргын Польша тай дейт, мынакей, туугандар, көрүп туруңуздар. Өзү да элдер сындап алат, мына, өзү көрүп турат. Аргын Польша дейт, мынакей. Бою канча чыгат экен? Боюн өлчөдүңүзбү? 1.50, 1.50. 1.50 дейт. Мына, достор, мына, туугандар, көрүңүздөр, баштарды эле кочкор тумшук дейт беле? Ооба. Ошондой экен, э, кочкор тумшук, моюндун узундуктары, мына, буту колу тазабы? Таза, таза, буюрса. Буту колу таза экен. Мына, туугандар, көргүлө. Үч бутак бул үзүк кашка хадиске дал келет экен да, э? Бизге дал келет. Дал келет экен, мынакей. Мурдун учунда, мына. Ооба. Кудай кааласа. Мына, кашкабактарын көргүлө. Тай өтө мощный тай. Өзү да. Мына, достор, көрүңүздөр, колдон келишинче көрсөтүп атам. Эми бунун баасына канчага коесуз? Баасын айтыңыз эми. 180 миң. 180 000. Коелу. Соодалашуу жолу болот. Соодалашуу бар, азыраак кеми болот, Кудай кааласа. Мынакей, доставкаларды уюштуруп бересиз. Доставканы уюштуруп беребиз. Мына, өткөндө да чыгардык, буюрса, элдер ыраазы болуп эле алышты. Мына, туугандар, көрүңүздөр, мына, доставкалар уюштуруп берем дейт. Буту колу таза, мына, капкара болгон, мынакей, үч бутак, үзүк кашказы бар. Ошондой тура бериңиз. Мына, кимге жакса, чалып жетишип калдыңыздар. Мына, ошондо номер коюп чыгарайлы. Бул биринчи номердеги тайыбыз болду, а? Ооба, биринчи номер. Мына, туугандар, көрүңүздөр, биринчи номердеги кара тайыбыз, экинчи номерде ушинтип кете беребиз, туугандар. Мына, көрүңүздөр. Мына, туугандар, көрүңүздөр, жете эле ойнотуп дагы көрсөтөлү деп. Жетелең акырын бурганда, этият кылыңыз, акырыныраак. Өтө Болду. Өтө ыраазы. Ким алса дагы кутат. Мынакей, туугандар, ким алса дагы буйруп насип кылсын. Мынакей, жакшы тай экен. Секин, секин бурганда этият кылыңыз. Мына, туугандар, экинчи номердеги тайыбыз чыгып жатат. Үч буту ак. Кашка, жерде кашка мынакей. Аке, айтып бериңиз, Камил аке. Бул буга Маалымат келсек, бере бериң экинчи номерге. Мунун породасы будён. Бою 1,50 плюс. 1,52, 1,53 чыгат эми, 1,50 деп кое берели. Запасы менен айтасыз. Запас менен айтып кое. Мына 1,50 дейт бою. Порода будён дейт мынакей. Казыктарын көргүлө, туугандар. Чоң аттыкындай экен казыктары. Жашычы? Жашы 1,5 жаш да, кудай кааласа. Жазга 2 жаш. Жазгы 2 жаш. Үйрөтүлгөнбү? Жок. Мына жазга 2 жаш өспүрүмдөр мынакей. Моюн узундуктары, башкабактары мына. Буттары аттардыкындай экен, а чоң эле аттардыкындай экен. Казыктары мощный. Баштарын, чоңдуктарын, кулактарын көрүңүздөр, достор. Баары порода, баары породалыгына барат экен, а? Кандуу нерселер. Будён породалар азыр мына улактарды да көрүп атабыз, жакшы жарап атат, машалла. Будён дейт. Будён данчактар. Кандуу тайлар. Мына туугандар, кимге жакса чалып сурайсыңар. Будён породада экинчи номердеги тайыбыз мынакей. Акчасын эми канчага коесуз мунун? 185 акчасы. 185, соодалашуу жолу болот. Баалашуу, соода жолдору бар, кудай кааласа. Жети областка доставка уюштуруп беребиз. Тажикстандан бери чалып атышат. Эми ояктарга биз жеткирип бере албайбыз да. Доставка кылып бере албайбыз ачык эле. Ошо өзүбүздө эле калсын эми. Өзүбүздүн жети область көрүп, Мынакей. буйруганы алат, кудай кааласа. Туугандар, көрүңүздөр мына. Карчыгаларын мынакей. Моюн серилерин. Кимге жакса чалып сураңыздар. Камил акеде мына общий 5 баш тай чыгып жатат. Кимге кайсыл номердеги тай кызык болсо, чалып сурап алыңыздар. Келечекте энчи кылам, ат кылам дегендер мына. Айгыр кылам дегендер. Бирок, Залкарбек, колго жоош. Кароого жоош, э? Колго жоош, кароого жоош. Үйрөтүп. Токтоңузчу, омуроолорун көрсөтөйүнчү мына, омуроолорун, буттарын мына. Бүт. Тазалыктарын, буту колу тазабы? Таза, таза, таза. Көрсөтө бериң, бут таза. Тайлар баары таза бут колу. Жеп баары. Мына, туугандар, көрүңүздөр. Мына, достор, ойнотуп да жетелеп бастырып көрсөтүп атабыз. Чу, чу. Резвый. Баскандары буту колу таза экен, а? Жеңилдиктери. Жетелеп коюңузчу нары. Чу, чу. Мына, достор, үчүнчү номердеги тайыбызды да чыгарып жатабыз мынакей. Кара тай, бир бут ак кашказы бар мынакей. Үчүнчү тайыбыз мына, достор. Номер 3кө коюлду. Камил аке, Болду. үчүнчү номердеги тайга эми маалымат бериң, шашпай. Үчүнчү номердеги Кандай сизге келди, эмне порода деп. Үчүнчү тайыбызга келсек, Залкарбек, мунун породасы ошо Польша аргын экен да. Эне жагынан Польша бар экен. Польша аргын бул деле. Польша аргын, өзү башы көрүнүп турат. Бу бардыгы эле анда жакшы кандуу тайлар экен да, бүт аргын тайлар, а? Кичине сурап, жакшы тайларды алып, Эне жагынан Польша бар дейт, ошондо аргын. Жашычы, жашы? Жашы 1 жаш бул дагы. Бул да 1 жашпы? 1 жаш, 1 жаш. 1 жашка чыктыбы же өттүбү, кандай? Жок, 1 жаш болду эми. А, болду, мына 1 жаш болду дейт. Эртерээк туулган кулундар. Эрте туулган кулундар. Ооба. Мына 1 жаш болду дейт. Мына, туугандар, көрүңүздөр, машалла, мына аркаларын, соруларын көрсөтөлү мынакей. Бир аз мутный болуп атат да погодагачы. Мына, туугандар, аргын Польша тайыбыз мынакей. Ошондо бою канча бунун эми? 1,50 плюс минус да. Минус плюс. Ооба, 1,50. 1,50 эме болот, тегерек, а, мынакей, туугандар, минус плюс 1,50нүн тегереги дейт. Тай арыгыраак экен бирок, а? Ооба, жайытта жүргөн. Тай арыгыраак экен, эсли эттенсе узун, мына моюн узундуктарына. Баш кабактары жайында экен, а? Казыктары. Жеп ичиши кандай экен? Өтө мощный. Жеп ичиши жакшыбы? Ооба. Мына казыктарын, буту колдорун көрүңүздөр, достор, туугандар, мына. Аргын тай баары бөлөк болот экен да, а? Ооба, баш көзү. Баары мынакей. Кабактары Кулак өтө жакшы. чоңдуктарын, баш кабактарын көрүңүздөр. Тайдын эти арыгыраак экен. Эми мунун баасын айтыңыз, канчага койдуңуз үчүнчү номерди? 165. Я. 165 кем болот. 165 000 кеми болот. Мына, туугандар, көрүңүздөр, кара тайыбыз мына үчүнчү номердеги 165 000 кемине мынакей койду. Кеми болот экен. Мына. Бияка, бияка. Бул жетекке да жакшы жүрбөйт го, эми эле. Бул эми эле кармалып, мына байланып эми. Мына, туугандар, бастырып деле көрсөтөлү деп, мынакей, жетелең баскандарын көрүңүздөр, мына, достор, машалла, мынакей. Болду, болду, эми төртүнчү номердегини алып келе берели. Мына, туугандар, төртүнчү номердеги да жерде качка, үч бут ак, мынакей, жетип келдик. Мына, төртүнчү номерде тайыбызды көрсөтөлү, мынакей, маалымат алайлы, шашпай. Камил аке, төртүнчү тайга эми бериңиз маалымат, кандай келген сизге? Келсек, төртүнчү ай данчак. Данчак, а? Породасы. О, буну мен кечегиде тарттым окшойт эле го. Буну тарттык эле. Тарткам, а? Анан элдерден чалуулар көп болуп атат. Мына, кудайга шүгүр, рызыктары алды, мына саттык тайларды. Анан неме, Залкарбек көбү жетелеп тартып көрсөткүлө, бут колун басканын көрөлү дейт экен да. А мына бүгүн Тияка байлап эле тартканга эми асты баарын. Бою канча чыгат, анан жетелеп тарт көргөчү деген, мен да убактым жок да, мен да жумушта. Ошо менен бүгүнкү күндө мына буюрса. Болду, ошондой тура бериңиз, айта бериңиз. Кармап, жетелеп көрсөтүп коеюн деген ниет болду ошого. Чалуулар көп бирок. Көп. Болгону байлап тартканда астыларын эми көрөлү, омуроолорун дегендерге, мына. Кичине көрүнүп калыптыр. Эми элге. Омуроолору, мына, төштөрү, достор, мына, туугандар, мына, буту колу тазабы? Таза, таза, буюрса. Таза экен, а, мына. Уа, доңуз баш деген жок, кудай кааласа. Жакшы сактап атабыз. Баштарын, кулактарын көрүңүздөр, достор, мынакей. Бою канча эми мунун? Булар 1.50 плюс бунда. 1.50 плюс. Ооба, биздики стандарт эле. Эми 1.50дөн жогору неме да, Залкарбек, 1.50гө десек, мындай халыс болот ошондочу. А так жогору. Жогору, жогору, конечно. Өзү да субагай. Мына баш. Запасы менен айтып коюп атасыз 1.50 деп. О, ошондой эле деп коелу. Мынакей. Мына арттарын, мына, туугандар, көрүңүздөр, сооруларын, мынакей. Эми болсо ушунчалык, мынакей. Жашын айттыкпы? Жашы полторашка, 1,5 жаш. Жазга 2 жаш, э? Мына, достор, Ишин дагы көрсөтүп берем. мына көрүңүздөр, мына узундуктар, моюн узундуктарын, форма бирок жайында экен, а? Мүчөсү, машалла. Аллах таалам берет да, мынакей. Ар бир нерсеге мына жаратуучу Аллах таала, мынакей. Машалла. Эми ушунчалык да болсо, көрүңүздөр, достор. Узундугун көргүлө. Мынакей. Эми сен баасын айтыңыз эми, канчага коесуз бул төртүнчү тайды? Айтканбыз, азыр деле 185. 185 миңге коесуз. Ооба. Мынакей, достор. Кеми болот. Соодалашуу жолу болот, жакшы эле, а? Мына, туугандар, көрүңүздөр, мынакей. Мына, колдон келишинче тартып көрсөтүп атам. Буту колу таза. Мүчөлөрү деле, мына, моюнун узундуктары, соруларын көрүңүздөр. Баардыгы жайында экен, мынакей. Белинин узундуктары, мына. Породасын данчак дедиңиз, а? Аргын бул? Ошо. Атасыбы же энесиби? Ата жагынан, а? Же ата энеси тең данчакпы? Ата энеси тең данчак. А, ата энеси тең данчак. Бирок жа 100% данчак дегенден алыспыз, а? 80%, а? 100% айтыштан алыспыз. Ооба да, ошо. 80ге жооп береби? Эми биз дагы алып атканда сурайбыз да. 70-80% данчакка жооп береби? Элдерге аманатты жеткирип, ошону айтып атабыз. Сизге данчак деп берген. Ооба, туулган эмес өзүмдөн. Алгаз. Сиз эми сурап алам. Сурап аласыз да. Ооба, эртең сурап алып атканда дагы ошо маалыматты аманат жеткирип берем. Мына, достор, бирок тайларыңыз жакшы тайлар экен. Баардыгы аргын болгон. Мына, бутту колду, баш кабактары, мына кулактары, бүт жагы жайында, жакшы тайлар экен. Соодаңызды берсин, жакшы сатып алыңыз. Рахмат, рахмат. Ошондо азыр бешинчибиз минги дедиңиз, а? Бешинчибиз. Мына, бешинчи минги тайды чыгарайлы, буну байлай бериңиз. Мына, туугандар, баскандарын да көрүңүздөр, жете эле. Мына, туугандар, бешинчи номердеги тайыбыз чыкты. Камил ака, айтың, жашын, боюн мындай шашпастан, мына. Залкарбек, буну жашына келсек, кунан азыр жашы. Кунан. Кунан болду. Тишин сүрүп, кунан тишин растады азыр. Кунан дейт, мына, машалла, туугандар. Туулган экен да. Көрүңүздөр, мына, моюн узундуктарын, мына. Боюну айта турган болсок, бою 1.58. Даже плюс 1,60 десе боло берет метрге. 1,60тын тегереги. Тегереги. 1,58. Ооба, 1,58. Мынакей, достор, көрүңүздөр, капкара болгон, үч бутак. Кашказы барбы? Кашкасы бар мына. Айлантып көрсөтөлү, мына. Кашказы бар дейт, мына, достор. Көрүңүздөр. Куш нерсе окшойт. Дал келет, машалла. Мынакей. Бул эле хадиске дал келет дейт. Мына, көргүлө, достор. Мингиси, тарбиясы бүт келип калды. Камчын кереги жок. Буроолору жайында. Минип, мына, бастырып деле көрсөтүп берем. Бастырыңчы нары бери акырын эле. Акырын эле бастырып көрсөтүңүз. Оңго, солго буруңчу. Акырын эле. Эми оңго буруңуз. Тарбия жайында келип эле калыптыр, э? А, жакшы. Мына, туугандар, көрүңүздөр, капкара болгон 2 жаш тайыбыз. Оо, машалла. Ордунда экен, наоборот, а? Жаныбар. Породасычы бунун эми, породасы? Породасы англичан аргын. Шалкарбек. Англичан аргын. Канында англичан бар. Канында англичан. Ошондо булар жүгүрүк, Өтө. жеңил жылкыга кирип калат да, англичан болгондо. Өтө. Күлүкпү? Ооба. Мына, туугандар, көрүңүздөр, мынакей. Машалла. Курс нерсе экен, а? Болду, болду, акырын эле, кыйнабаңыз. Акырын эле. Эми бул сатуудагы нерсени акырын эле көрсөтөлү, тартып, буту колу тазабы? Таптаза, иншалла. Колу таза, жеп-ичкени жакшы. Буюрса, ээсине жакшы жетип барсын, мына, буту Ой, колу чийик таза жери болуп экен. жебесе, ичпесе, мен жооп берем аягына. Азыр Башка бактарын, туугандар, көрсөтөлүчү, кыймылдатпай эле туруңуз, мына. Мына, кабактарын, машалла экен, а? Моюн Тай жакшы. узундуктары. Тай жакшы. Мына, достор. Жакын барып алып аттым да мен да, мына, толук көрүнүшүн. Мынакей. Ошондой эле токтоңуз, соруларын көрсөтөйлү. Баасына канчага коебуз эми баасын? Баасыны 200 миң баасы. Мына, туугандар, соруларын көргүлө, машалла. Соодасы бар. 200 миң, соодалашуу жолу болот. Ооба, 200 Мына, миң. туугандар, 5 номердеги, ошондой акырын бастыра бериңиз. 5 номердеги тайыбыз нары көздөй, өшөп нары көздөй бастырсаңыз, акырын. Буруңуз бияка, оң жака бир аз, ошондой бастырыңыз. Мына, туугандар, көргүлө. 200 миң кеми болот экен. Акырын эле бастырып көрсөтөлү, мына. Кимге жакса, чалып сураңыздар. Тарбия келип калыптыр, а, уже. Я, мощный, мощный. Жаш балага караганга да жоош да. Аялдар да карай берет. Макул эми. Камил аке, жакшы сатып алыңыз, соодаңызды берсин, а? Рахмат. Жакшы сатып алыңыз, мына. Күн да кечкирип баратат, мынакей. Ошондой токтоңузчу, мына. Машалла, мынакей, аттын сынын көрүңүздөр кунандын. Келечекте бир жакшы, ошондо бул менин оюмча да аламанга.